Бишкекте саяси негизде соттолгондорду актоо демилгелери талкууланат. Аны саяси туткундарды коргоо комитети деп аталган уюм уюштурууда. Талкууга буга чейин абактан чыккан саясатчылар, укук коргоочулар катышат. Анда мурдагы бийлик учурунда саяси негизде соттолгон адамдарды актоо боюнча бийлик өкүлдөрүнө, коомчулукка кайрылуу жолдонот. Комитет ушул тапта саяси негизде куугунтукталган деп эсептелген жарандардын саны 30га чукул экенин эсептеп жатат. Өткөн жумаларда бул тизмеге кирген саясатчылар Бектур Асанов, Кубанычбек Кадыров, Бекболот Талгарбеков мөөнөтүнөн мурда шарттуу түрдө эркиндикке чыккан. Ошол эле айрым күчтөр саясий негизде кесилген деп эсептеген Өмүрбек Текебаев, Садыр Жапаров учурда түрмөдө. Бул эки саясатчынын иши күчүнө кирген жаңы кодекстерге ылайык апрель айында кайра карала турганы белгилүү болгон. Москвада 50 кыргыз жараны тартип сакчылары тарабынан кармалып, кайра бошотулду. Бул тууралуу Кыргызстандан Орусиядагы элчилигинин басма сөз катчысы Гүлбарчын Байымбетова билдирди. Байымбетова 11 мартта интернетте жарыяланган Москва соода борборунда кыргызстандыктарды массалык кармоо болуп жатканы боюнча маалыматка түшүндүрмө берди. Маалыматта айтылгандай, Москва шаарында укук коргоо кызматкерлери тарабынан мындай пландык текшерүүлөр маал-маал менен болуп турат. Анда кыргыз жарандарынын документтери Орусиянын административдик кодексиндеги башка талап тарынын аткарылуусу текшерилет. Орусиянын ички иштер министрлиги менен болгон сүйлөшүүлөрдөн кийин кыргызстандык 50 жаран кайра бошотулган. Маалымат булагы Слон Кейчи сайты. Москва шаарында кыргызстандык таксист коюп кетип каза тапкан эки киши тең Кыргыз Республикасынын жарандары болуп чыкты. Бул тууралуу Россиядагы элчилик билдирди. Эскерте кетсек, кыргызча 8 март күнү эртең менен болгон. Алдын ала маалыматка караганда айдоочу рульга ээ боло албай калган. 25 жаштагы таксист камакка алынып, байланыш атасы жана бир тууган эжеси аркылуу болуп жатканы кабарланды. Кырсыктан мертингендердин бири 28, ал эми экинчиси 30 жашта болгон. Жүк 200-дү жөнөтүү 12 мартка белгиленди деп айтылат маалыматта. Окуя боюнча иши козголуп, баштапкы тергөө жүрүдө. Элчилик ишти өз көзөмөлүнө алганын кошумчалады. Маалымат булагы Спутник Кейжи. Нарын шаарынын борбордук аянтынан нааразычылык акциясына чыккандардын кан басымы тез жардам кызматы тарабынан текшерилди. Нарын шаарынын борбордук Усубалиев атындагы аянтында Нарын шаардык муниципалдык менчикти башкаруу жана калкка кызмат көрсөтүү ишканасы тарабынан алынып жаткан соода көркөлөрүнүн ээлери нааразычылык акциясын улантып жатышат. Кечээ 11 мартта чогулгандар эртең мененки саат 10 баштап, бул жолу менен түнкү саат 1:30 чейин аталган аянтта болушту. Андан соң бүгүн 12 мартта кайрадан аянтка чогулушуп, жергиликтүү бийликке талаптарын коюшууда. Алар талаптары аткарылмайынча нааразычылык акциясын уланта беришээрин айтышты. Маалымат булагы Турмуш Кейжи. Кечээ 11 мартта Бишкектеги Сеченов көчөсүнүн номер 47 дарегинде жайгашкан турак үйдөн чыккан өрт 500 чарчы метр жерге жайылган. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык, өрт жанышат турган турак үйгө өтүп кеткен. Өрттү өчүрүүгө жалпысынан өрт өчүрүүчү 5 машина, 5 куткаруучу, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин борбордук аппаратынан ыкчам топ, 15 милиция кызматкери, тез жардам кызматынын бир бригадасы жана башка тийиштүү кызматтар тартылган. Кырсыктын кесепетинен 2 кабаттуу жыгач устундуу андолин жабылган үй жана жыгач устундуу темир жабылган ашкана күйгөн. Өрт жанаша жайгашкан турак үйгө өткөн. Кырсыктын кесепетинен 2 кабаттуу турак үй толугу менен жана жанаша салынган турак үйдүн чатыры жана таштанды күйгөн деп айтылат маалыматта. Тилсиз жоо саат 20:14 чектөөгө алынып, түнкү саат 00:10 толук өчүрүлгөн. Келтирилген материалдык чыгымдар жана өрттүн келип чыгуу себеби такталууда. 10 күндөн бери батирде жаткан кемпирдин сөөгү табылды. Кошуналары тынчсызданып милицияга кабарлашкан. Караколдо 10 күндөн бери батирде жаткан 85 жаштагы кемпирдин жансыз денеси табылды. Бул тууралуу Ысык Көл облустук ички иштер бөлүмүнүн маалымат кызматынан билдиришти. Алдын ала маалымат боюнча маркум өз ажалы менен каза тапкан. Пенсионер аял батирде жалгыз жашаганы, балдары жоктугу белгилүү болду. Кошуналарынын айтымында каза болгон аял 10 күн эч жака чыкпай дайынсыз болуп кеткен. Алар тынчсызданып укук коргоо органдарына кабарлашкан. Маркум сөөгүн милиция менен өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери батирдин эшигин талкалап алып чыкты деп айтылат маалыматта. Мекемеден билдиришкендей, маркум киши колдуу болушу мүмкүн деген божомол тастыкталган жок. Маалымат булагы Калыс Медиа.
Конор Макгрегор Гюрманана кол салганы үчүн кармалды. Аны куралдуу кол салуу жана бейбаштыкка айыптап жатышат. Полициядан түшүндүрүшкөндөй спортчу Майами Бич районунда аны менен селфи жасагысы келген Гюрманана атырылып, телефонун буту менен талкалап, сыныктарын алып кетип калган. Мунун баары камерага түшүп калган. Макгрегор буга чейинки кылмышы үчүн эми эле жазадан кутулду эле. 2018 жылдын апрелинде UFC мушкерлери бараткан автобуска кол салган. Бул жоругу үчүн Нью-Йорктогу 2 чиркөөдө 5 күн бою кара жумуш жасаган. Андан сырткары коомдук иштерди аткаруу милдетинен 9 мартта бошотулган. Макгрегор соттун чечими менен ачуусун башкаруу боюнча курстан өткөн. Макгрегор UFC-нин мурдагы чемпиону. Ал 2 салмактык категорияда титулду уткан. Маалымат булагы Калыс Медиа. Thank you.